Теперь я официально свободная женщина. Ура! Поздравьте меня! Баардык жагынан үлгү алсаң болот, бирок аял кишиге кылган мамилесин үлгү кылып алба деп айтам. Балдарымдын атасы болсо экен деп чыдап жашап турмун да. Баягы сүйлөп аласың го, ичиндеги бугуңду айтып калгандан кийин мындай бир сыйра кечиримдүүлүккө келдим окшойтмун. Ал киши жашап жүрө берет, ага баары бир да. Сен аны кечиресиңби, кечирбейсиңби, кимден коркуш керекпиз? Бул мен чындыкты айттым, кечирдим толугунан.